Саламатсыздарбы, Аралан район тургундары, бийлик өкүлдөрү! Сиздерге азыркы учурда бир көйгөйлүү маселени дагы бир көтөрүп чыкканга туура келип атат. Мен турган жер бул Ош шаарынын Аралан районунун борборундагы стадион. Бул стадионду башында мектеп, бул дагы спорт зал. Учурунда бул экс депутат Мамасейидовке өтүп кеткен экен кандай бир жолдор менен, мыйзамсыз. Бирок азыр мурдагыдай заман жок, кудайга шүгүр. Тийиштүү мекемелердин иш аракети менен, улуттук коопсуздуктун кызматкерлеринин негизинде ушул мектеп мамлекетке кайта кайтарылып өттү. Юсупова айыл өкмөтүнүн балансында бүгүнкү күндө. Болор иш болду, айтор. Маселе мында эмес. Маселе, азыркы учурда айта турган маселе, Аралан районуна, чоң район, кудай буйруса, шаар статусун алат деген жакшы жаңылыктарды угуп жатабыз. Тилекке каршы, бул район үчүн өтө кичинекей стадион да. Ошого Аралан жаштарынын атынан, Аралан коомунун активисти катары, ушул Аралан районунун тургуну катары чоңдорго, урматтуу акимибизге кайрылуу жана ошондой эле Жогорку Кеңештин депутаттарына, айыл өкмөт башчыларына: бизге заманбап, жакшы бир, сонун бир стадион керек. Бул эми менин оюмча тардык кылган атат да. Аралан районунун айыл өкмөттөрүндө стадионго ылайыктуу жерлер жок эмес, бар, сонун жерлер бар. Мисалы, айта кетсек, Юсупов айыл өкмөтүнө караштуу Октябрь айылында аябай сонун жерлер бар, кенен кенен. Ошол жактардан бир жер бөлүп ажыратып берсеңиздер, урматтуу өкмөт башчылар, ошол жакта заманбап, сонун кылып, чоң бир стадион куруп берсеңиздер, волейбол, футбол, беговая дорожкасы менен, мондай отура турган навестери менен сонун кылып, заманга жараша, талапка жараша кылып кылып берсеңиздер, машиналар келип парковкасы менен. Бул жерде парковка маселеси да жок да. Машиналар менен келгенде Аралан район центри пробка болуп кетет, ызы чуу. Андан көрө бул жерге, бул жердин ордуна жакшы бир проекттерди орнотсо болот мамлекет. Сөздүн токотор жери, сиздерден сураныч, Аралан район тургундарынын атынан, жаштардын атынан суранып кетебиз. Стадионубуздун акыбалын көрүңүздөр, бүгүнкү күндө заманга такыр жооп бербейт. Буга салыштырмалуу Өзгөндүн, Кара Суунун стадиондору мировой стандартта салынды да. Ошого көңүл буруп, ушул маселени жакшы кылып чечип берсеңиздер, суранабыз, аябай ыраазы болот элек. Баарыңыздарга чоң рахмат.